Сиздер көрүп жаткан Лондон BBC кыргыз кызматы соңку эл аралык жана спорт жаңылыктары менен тааныштырабыз. Мен Акчолпон Койчиева. Кытайдын лидерлеринин туугандары салык салынбаган офшордук компанияларга байланышканы ачыкталды. Бирок Кытайда интернет аркылуу Панама кагаздарын издөөгө бөгөт коюлду. Тоолу Карабахта соңку 20 жылдагы эң катуу кагылышуулар чыккан соң Азербайжан менен Армян жекчелери ок атышууну токтотууга макулдашты. Мынауда жаныбар багып алар белеңиз. Индонезияда жашаган вет врач суматралык жапайы жолборсторду багат. Панамадагы Mossack Fonseca аттуу юридикалык фирманын миллиондогон документтери ачыкка чыккандан кийин дүйнө боюнча салык кызматтары чара көрүүгө убада кылышты. Документтер ачыкка чыккандан кийин дүйнөдөгү байлыгы жана бийлиги бар адамдар офшордук компанияларды колдонуп байлыгын катып жүргөндүгү ашкерленди. Жаңы эле келип түшкөн кабарларда айтылгандай, офшор компаниясына байланышы бар деп аныкталган Исландиянын премьер-министри кызматынан чегинди. Кытайдын саясий жетекчилеринин, анын ичинде президент Ши Цзиньпиндин дагы туугандары мындай компанияларга байланышканы айтылууда. Курч суроо берсең, анын кесипети катаал болушу ыктымал. Кытайлык жарандар коммунисттик режимдин жетекчилери мүлктөрүн ачык жарыялашы керек дегенден кийин камакка алынууда. Кытайды башкарган топ байлыгы тууралуу маалыматты ачык көрсөткүсү келбейт. Бирок айтылган расмийлер коррупция менен күрөшүп, өткөн жылы 300 000 чиновникти жазалаган. Ал себептен Кытайдын президенти Си Цзиньпинге жана анын жакын саналаштарына Панама документтери бир топ кыйынчылыктарды түзөт. Кытайдын мурдагы жана азыркы 7 жетекчисинин бир туугандары офшор компаниялар менен байланышы бар экени аныкталды. 7 жетекчинин арасында президент Си Цзиньпин жана 2 жогорку даражадагы кызмат ордун ээлеген Жан Гаоли жана Лиу Юншан бар. Бул 3 адамдын кайындары офшор компанияларда жетекчи каттары катталган. Кытайдын жарандарына чет өлкөдө инвестициялоого тыюу салынган эмес. Бирок коммунисттик партиянын мүчөлөрүнүн туугандарына саясий байланыш аркылуу каражат топтоо мыйзамсыз. Кытайдын бийлиги өлкөнүн ичинде бул окуяны жашыруун кармап келүүдө. Мисалы, Кытайдын эң белгилүү интернет баракчасына Панама документтери деп жазсам, сиз Кытайдын мыйзамдарын бузуп жатасыз деген эскертүү чыкты. Арине, цензура Кытайдагы бай, кызыл аристократ деп аталган жогорку даражадагы расмийлердин жана кадыресе кытайлыктардын ортосундагы айырманы жашыра албайт. Кызыл аристократтардын чет өлкөдөгү байлыгы тууралуу маалыматтар чыгып жатат. Бул Кытайдагы негизги партияга каршы нааразылыкка түрткү болушу ыктымал. Жана бир партия башкарган бийлик Кытайга ылайыктуу деген суроолор чыгышы мүмкүн. Кытайдын жетекчилеринин жакындары байлыгын кантип жашырганы тууралуу маалыматтар ачыкка чыкты. Коммунисттик партиянын бул маалыматты жашыруун кармоо аракеттерине карабастан, дүйнөнүн аркы четиндеги Панамадан чыккан документтер Кытай лидерлеринин жакындарынын жашыруун байлыгын ачыктады. Азербайжан менен Армян жекчелери Тоолу Карабах аймагында ок атышууну токтотууга макулдашты. Соңку 20 жылдагы эң катаал болгон кагылышуулар дем алыш күндөрү башталган эле. Кезектеги баяндама ушул тууралуу. Кавказ аймагынын түштүгүндө 20 жылдан бери мындай согуш боло элек болчу. Азербайжан жана Армения Тоолу Карабах аймагын талашып, 6 жылга созулган согуш учурунда 30 000 адам каза тапкан. 1994 жылы салгылашуулар токтоп, тынчтык келишими түзүлгөн. Ал келишим өткөн аптанын соңунда бузулду. Ишемби күнү таңгамаал салгылашуулар башталып, эки тарап бири-бирин окту биринчи чыгарды деп айыптады. Азербайжандын айтымында 2 күндүн ичинде 16 аскери каза тапты. Баку дүйшөмбү күнү Тоолу Карабактагы жикчилдерге каршы аскердик операциясын көрсөткөн видеону жарыялаган. Жикчилдер болсо Азербайжанды оор куралдарды колдонду деп айыптоодо. Алгач салгылашуулар башталган Мартакерт шаарында окуучулар мектептен чыгарылып кеткен. Албетте, биз коркуп турабыз. Алар биздин агаларыбыз, күйөөлөрүбүз жана балдарыбыз да. Албетте, сарсанаа болобуз. Аркы четтеги аялдар да бизге окшоп сарсанаага батты. Орусия, АКШ, Кыргызстан жана башка өлкөлөр ок атууну токтотууга үндөп келген.
Сиздер көрүп жаткан BBC кыргыз кызматы жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Орусия соңку жылдары созуктурулуп келген курал жаракты Иранга жакын арада жеткирмекчи. С-300 аттуу абадан коргонуу боюнча жаңыртылган система баллистикалык ракеталарды атып түшүрө алат. $900 миллион келишим 2007 жылы жетишилген, бирок 3 жылдан кийин Иранга санкциялар жарыяланып, токтотулуп калган эле. Түштүк Африка парламентинде президент Зумага импичмент жарыялоо тууралуу талкуу артка жылдырылды. Анткени оппозициячыл саясатчылар төрага катышпасын деп талап кылган. Алар төрага Балека Мбете талкууланып жаткан маселеге тыгыз аралашкан дешет. Өлкөнүн соту президент Зума жеке резиденциясын жасалгалоого миллиондогон доллар жумшап, баш мыйзамды бузган деген тыянак чыгарган. Бириккен Улуттар уюмунун март айында узартылган санкциясына жараша Кытайдагы атомдук сынак өткөргөн Түндүк Корея менен сооданы чектеп жаткандыгын билдирди. Түндүк Кореялык алтындын, сейрек кездешүүчү заттардын импорты токтоп, ал жака мунай заты сатылбай турган болду. Жаратылышта болгону 500гө чукул суматралык жолборс калган. Суянти аттуу индонезиялык айым 9 жылдын ичинде 11 жолборсу сактап калган. Эмесе Индонезияда борбордо иштеген бул айымдын окуясын чогуу көрөлү. Saya senang berkomunikasi dengan hewan yang saya rawat ya. Jadi Мен куткарылган жолборстор менен сүйлөшкөндү жакшы көрөм. Негизи көп убактымды жаныбарлар менен өткөрөм. Биз башка тилдерде сүйлөшкөнүбүз менен бири-бирибизди түшүнүп, мен өз сезимдеримди жеткире алам деп ойлойм. Айрым учурда тамакка каражат жетпей калса, алардан кечирим сурайм. Алар мени түшүнөт. dan sepertinya tahu juga gitu. Мен биринчи жолу капканга түшүп калган жолборсту куткаргам. Албетте жапайы жаныбар менен биринчи жолу кезиккенде коркосуң. Жаныбарлар менен туура баарлашууну билем. Ал себептен алар чочубайт. Жаныбарлар адам баласына себеби жок кол салбайт. Мен жолборсторду сактап калгым келет. Аларга коркунуч көп. Тукум курут болуп кетиши мүмкүн. 9 жылдын ичинде 11 жолборсту куткардык. Аларды Улуттук жаратылыш ресурстар агенттигинин кеңсесине алып барабыз. Жолборсторго тамак, дары алууга каражат тартыш. Суматран жолборсторуна жардам бергиси келген мен сыяктуу ветеринарлар көп. Биз аларга керекпиз. Di sini membutuhkan tenaga seperti itu. Эми спорт жаңылыктарына келдик. Италиялык прокурорлор Челсинин тренери Антонио Контени оюндун жыйынтыгын алдын ала макулдашканы үчүн спорттон 6 айга четтетүү үчүн алып турушууда. Конте Челсинин тренери болору кечээ эле бекитилген. Ал 2011 жылы Сиенаны жетектеп жүргөндө бир оюндун жыйынтыгын макулдашкан деп айыпталган. Конте айыпты четке кагууда. Барселонанын жетекчиси Луи Энрик болсо команда 6-күнү Испан лигасында Реал Мадридке утулуп калган үчүн бүгүнкү Чемпиондор лигасынын чейрек финалында намыстанып катуу ойнойт деп белгиледи. Учурдагы чемпиондор биринчи айлампада Атлетико Мадрид менен беттешет. Командалар Ла Лигада биринчи жана экинчи турушат. Дагы бир оюнда Бавария менен Бенфика беттешет. Франциянын чукул кырдаалдары боюнча эгерде стадиондорго террордук чабуул боло турган болсо кандай чара көрүү керек деген машыгууларды өткөрүүдө. Июнь айында Европалык футбол чемпионаттары башталат. Франциянын ички иштер министри коопсуздук системалары текшерилип жаткандыгын билдирди. Жаңылыктардын соңунда болсо Афганистанда аскерлер менен кошо кызмат өтөгөн германиялык овчарка тууралуу айтып берели. Анын аты Лука. Бул немец овчаркасы жардыргычтарды жыттап аныктайт. Америкалык аскерлерди миссияда коштоп жүрүп, бомба жарылганда бир бутунан айрылган. Лондондо бүгүн бул иттин аскердеги кызматы таанылып, ага атайы белги тапшырылды. Ит адамдын досу деп бекер айтылбаса керек. Бул жана башка жаңылыктар азыр биздин интернет сайтыбызда турат. Биздин дарегебиз bbc-kyrgyz.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, ошондой эле бүгүнкү радиосу дагы уксаңыздар болот. Лондондо команданын атынан бүгүнкү бийирүүсү көргөнүңөр үчүн рахмат. Аны алып барган Акчулпон Койчиева. Саламатта болуңуздар.